Андан кийин эми убактыбыз дагы азыраак калыптыр. Мына ушул садакай фитр, Рамазан айындагы садакай фитр жөнүндө бир кыскача түшүнүк берели. Садакай фитр өзү эмне үчүн берилет? Садакай фитирди, фитир садакасыны эмне үчүн беребиз сиз менен биз? Албетте, билебиз, инсанчылык кылып Рамазан айында орозо тутканбыз. Рамазан айында орозо кармап туруп, бирок кээ бир учурларда кулагыбыз менен гыйбатты угуп койдук, кулагыбыз менен ушакты угуп койдук, тилибиз менен бирөөнүн жаман жагын артынан кокус сүйлөп койдук, көзүбүз менен бир жаман нерсеге карап койдук. Айтор, Кудай Таала Рамазан айында кылбагын, токтоткун бендем деген амалдарды билбестик кылып, бендечилик кылып койдук. Эми бул садакай фитирдин маанасы ошол сиз менен биздин орозобуздун ушундай бир кемчиликтери боло турган болсо, ошол кемчиликтерди жууп кетүүчү амал болуп эсептелинет. Ошол сиз менен биздин орозобуздун ушундай бир ката кемчиликтерини жуа турган, ошол орозобузду тазалап бере турган садакай фитир болуп эсептелинет. Эми садакай фитирди бул хадисте айтып атат. Жабир радиаллаху анху риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Сом шахри Рамадан муаллакун байна самаи вал ард ва ла юрфау илля би закатил фитр". Рамазан айынын орозосу дейт, асман менен жердин ортосунда муаллак, асылып калат дейт, асманга көтөрүлбөй калат дейт, кабыл болбойчу. Качан кабыл болот десе, качан инсан ошол Рамазан айынын орозосун туткандан кийин орозо питирини, садакайы фитирини бере турган болсо, ошондо ал асман эшиктери ачылат экен дагы, сиз менен биздин орозобуз, иншалла, макбул орозолордун катарына кошулат. Ошон үчүн садакайы фитирди дагы сөзсүз түрдө берели, чыгаралы. Садакайы фитир ар бир жан, билебиз, ар бир жандан, үй бүлөбүздүн атынан, аялыбыз, балабыз, бала чакабыз, айтор, үй бүлөбүздүн атынан өзү көбүнчө бизде адат болуп калган, үйдүн чоңу, эркеги берип коет. Ошол жакшы нерсе. Иншалла, үй бүлөбүздүн ар биринин атынан берип койгон болсок, бул дагы жакшы амалдардын бирөөсү болуп эсептелинет. Эми садакай фитирдин канча көлөм, муфтияттан берилген көлөмдү да айтып коелу. Буудайдан боло турган болсо, садакай фитир 1 килограмм 600 буудай берилиш керек. Эми бизде буудайды алып барып бербестен, муфтият жакшынакай кылып туруп акчасын чыгарып койгон, ошол акчасын берсек дагы болот. Буудайдан эсептей турган болсок, 50 сом болот. Эгер мейизден эсептей турган болсок, 1 килограмм 600, 636 сом болот. Эгер ундан эсептей турган болсок, 1 килограмм 600, акчасы боло турган болсо, 74 сом. Ал эми арпадан эсептей турган болсок, 3 килограмм 200 бериш керек, анын акчасын эсептей турган болсо, 90 сом. Ал эми курмадан бериле турган болсо, 3 килограмм 200, акчасын эсептей турган болсок, 986 сом. Мунун арасынан кайсынысын кааласаңыз бере бересиз. Ал мынауну бер, мынау сага милдет деген нерсе жок. Бирок эми намаз туткан орозобуздун канчалык макбул, канчалык кабыл кылынган болушун кааласак, ошончолук деңгээлде көп берген болсок, эч кандай зыяны жок, кудуретибиз жетишинче берели. Эгер колубузда жогураак болсок, жок дегенде ошол акыркы көлөм болгон ошол буудайдан 50 сомду жок дегенде берели, 50 сомдон ар бир жанга. Андан кийин эми садакай фитирди кимге бериш керек? Убактыбыз да болуп калды, кечиресиздер. Садакай фитирди берип атканда же зекетибизди берип атканда эң биринчи бериле турган адамдардын бирөөсү өзү негизи кедейлер, колунда жок, мискин, бейбечара, жетимдер өтө көп. Эгер сиздин айылыңызда, өзүңүздүн жашаган көчөңүздө кедейлер бар болуп туруп, башка көчөгө алып барып берүү фикх китептеринде айтылат, макрух деп айтылат. Өзүңүздүн эң биринчи өзүңүздүн коло кошноңуз болгон, өзүңүздүн тууган уругуңузда, жакындарыңызда, кошуналарыңызда жакырлар, мискиндер, бейчаралар болсо, эң биринчи очередте ошолорго бериңиз. Эгерде башка шаардагы, башка айылдагы бейбечаралар сиздин айылыңыздагы бейбечарадан караганда муктажыраак болсо, алып барып берсеңиз болот. Эгер экөө бирдей даражада бейбечара болсо, анда айылыңыздагыга бериңиз. Болбосо туугандарыңыз болсо, туугандарыңызга бериңиз. Туугандарга бергенде ата балага, бала атага бере албайт. Бирок бир тууган бир тууганга, бир тууган өзүнүн сиңди карындаштарына берсе болот. Эгер туугандарга бере турган болсоңуз, ал жерде биринчи садаканын сообун алсаңыз, экинчи. Тууганчылык мамилени улагандын соң намаз. Туугандарды дагы эстен чыгарбайлы садака бергенде. Эгерде эми бейбечараны да таппадыңыз, тууган урукту да таппадыңыз, талабалар бар, билесиздер. Илим жолунда жүргөн окуучу, илимди жайытам деп, илимди окуйм, Аллахтын китеби Куранды окуйм деген талабалар бар. Кыскача бир окуя менен сөзүбүздү жыйынтыктайлы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадиси бар. Хадисте келет, кыяматка барганда дейт, төрт инсан бейиштин дарбазасын какылап калат дейт. Төрт инсан. Алар эмне деп какылайт десе, мен биринчи бейишке кирем, мен биринчи бейишке кирем деп какылап калат. Анан аларга Жабраил алейхисалам жөнөтөт. Жабраил алейхисалам бар, булардын арасында адилеттүүлүк менен кимиси биринчи бейишке кирүүгө акылуу болсо, ошонусуну киргизип кайтып келесиң деп, ошентип Жебрейил алейхисаламды Кудай Таала жөнөтөт. Жебрейил алейхисалам келет. Ал төрт түрдүү инсан ким десе, биринчи шейиттер, Аллах жолунда шейит болгон инсандар. Экинчи аалымдар, үчүнчү ажылар, Аллах жолуна ажыга барып келген инсандар. Төртүнчү мухсин, нафака кылган, ихсан берген инсандар. Эми Жебрейил алейхисалам биринчи келет дагы, ажылардан сурайт: «Э, силер эмне амал кылдыңар? Эмне бир жакшы амал кылдыңар, бейишке биринчи кирем деп даава кылып атасыңар?» – дейт. Ажылар айтат: «Биз ушундай ушундай малыбызды сарптап, Каабатуллага барып, зиярат кылып, ажылык амалыны, бир парызды аткарып келдик», – дейт. Ошол мезгилде бунун сооп экендигини, бул амалды кыла турган болсо, бейишке биринчилерден кирет экендигин кимден уктуңар десе, аалымдардан уктук дейт. Анда аалымдар устазыңар турбайбы? Адет сактабайсыңарбы, устазыңарга жол бербейсиңерби дейт. Макул, устаздарыбыз биринчи келсин. Андан кийин шейиттерден сурайт. Алар дагы ушул жоопту айтат: устаздарыбыз аалымдар дейт. Үчүнчү мухсин, Аллах жолуна ихсан берген, садакасын берген инсандардан сурайт. Алар дагы ушул жоопту айтат. Төртүнчү аалымдарга барат дагы, силер бул үчөөнүн тең устазы экенсиңер, үчөөнүн тең жакшылыкка баштаган силер экенсиңер, бейишке биринчи силер киргиле дегенде, албетте, ал кыямат күн адилеттүүлүк күн, ал күндө эч ким жалган айтпайт, ал күндө эч ким бир нерсени жашыра албайт. Ошол мезгилде аалымдар айтат: «Жок, – дейт, – биздин бул аалымдык даражага жетишибизге себепчи инсандар бар», – дейт. Алар кимдер десе, алар мухсиндер. Алар өзүнүн малыны, жаныны биз үчүн, биз талаба болуп жүргөндө, биз окуучу болуп илим алып жүргөндө, бизге моральный жана материалдык жактан жардам бергендер. Эгер биз окуп жүргөндө алар бизге жардам бербегенде, алар бизге китебибизди алып бербесе, алар бизге контрактыбызды төлөп бербесе, алар бизге тамак ашыбызды алып бербей турган болсо, биз дагы элдерге окшоп мал дүйнөнүн аркасынан кетет элек дагы, бул аалымдык даражага жете албай калат элек. Бизге бирден бир аалымдык даражабызга жетишибизге ушул талабалар, биз жаш мезгилибизде, окуп аткан мезгилибизде бизге садакасын берип турган мухсин, ихсан кылуучу, садака берүүчү инсандар дейт дагы, ошол мезгилде эң биринчилерден болуп Жабраил алейхисалам мухсиндерди, ошол илим жолунда илим алып жүргөн инсандарга жакшылык кылгандарды эң биринчилерден болуп киргизет экен. Кудай Таала жалпыбызды мухсиндердин катарына кошкон болсун. Акулу каули хада ва астагфируллаха ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалин. Алхамдулиллахи раббил аламин. Амин. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Жараткан Алла ушул жума күнүндө жума кутбасында баардыгыбызга куту берекелүү кылып, жума кутбасында айтылган маселелерди амал кылып жашоону баарыбызга насип кыл, я Раббал аламин. Баардыгыбызды ушул туткан орозолорубузду кемчиликтер менен кошо кабыл кылгын, я Раббал аламин. Бериле турган садака фитирлерибизди, зекеттерибизди, үшүрлөрүбүздү өзүң кабыл макбул айлагын, я Раббал аламин. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا رب.